Бул базар Коргон районунда жайгашкан Караөңкүр башкы суу тосмоо курулмасы. Ал 1952 жылы курулган. Быйылкы жылда Атайын Азия Өнүктүрүү банкы каржылаган долбоор аркылуу суу ресурстары кызматы мамлекеттик мекемеси тарабынан ири көлөмдөгү жумуштар жасалып жатат. Кайра калыбына келтирүү жана модернизациялоо иштери колго алынды. Долбоордо аябай жакшы иш болуп атат. Перепаттар мурун 2 болсо, азыр 4 болуп калды. Себеби көп суу келовой потоктордо аябай коркунуч жаратуучу да дамбаларга аябай коркунуч жаратуучу. Азыркы ушул бүтүп калгандан кийин биз ойлойбуз, коркунуч жок. Да каласа бардыгын силовой потоктору жакшы өткөрөбүз. Жумушчулар болсо жаз мезгилинен бери эле бул аймакта өз милдеттерин аткарып жатышат. Бетондолгон тосмолорду зым менен катырып тизип чыгышууда. Техникалардын жардамында иш ыргагы кызуу жүрүүдө. Бул жерде ушул платина куруп атабыз, мына суунун ударын токтотуш үчүн. Жумуш убактыбыз 8'den 6'ға чейін. Балдар иштеп атышат, 25 адам бар. Техникалар 9 техникабыз бар. Şu işte cürgüzü otağız. Dikeler normal işte otağız. Gördüğünüzdür. İşler cahşı uda kalası. Brekacını bütük olad. İşler cahşı. Kemçilikler çok. Barıyor cahşı cürgüzü otağız. Bunda remont herhalde köpçilerin en bol otağız. Bunda çok remont. Cahşı uda kaşıkır. Barıyor cahşı. Союз кезинен бери кызмат кылып эскилиги жеткен бул жер эми калууна келип калса кооптуулук жаралбай калат. Суунун нугун буруп туруучу бул жайдан Базар Коргон жана Ноокен райондорунун 24 000 гектар жер аянтына суу бөлүштүрүлүп берилет. Сайдын деңгээли ылдый түшүп, мүмкүндө кооптап ала келген. Мүмкүндө ошол өзүңүздөр көргөндөй 1-3-4 перепатын курду, сооружениянын кайра калыбына келтирип алсак мүмкүндө. Дагы көпкө кызмат кылат деген ойдобуз. Бүгүнкү күндө 3-чү жана 4-чү суунун нугун жөнгө салуучу курулма курулган. Ошондой эле кышкы суу таштоо каналын кайра калыбына келтирүү иштери дагы ушул долбоор аркылуу жүргүзүлгөн. Калкты жетиштүү деңгээлде сугат суу менен камсыз кылуу үчүн быйылкы жылда алгылыктуу иш аракеттер жүргүзүлүп жатат. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Базар Коргон району.